Уялбайсыңарбы, я, чоң эле кишилер, я? Мына мондай машина менен келишип, Уялбайсыңарбы, я? мына аэропорттун жолунда осунун үстүнө келип, мусорларын мына жака таштап кетип атышат да. Ушул жерде уялабы дейт. Жок, ошол эже бул жерге мусор коюп коюптур ошол. Э, байке, биз адамбыз да, туурабы? Эми эл келип туруп эле таштап кете берген болбойт да андай. Тура эле мен Жок, эми- буга мусор коюптур деп атайын токтодум. Жок, эми бул мусорбу? Мусор таштай турган жерби? Жок, мусор токтой Жок, таштай турган жер окшойт деп ойлоп токтодум Ой, мен. антип ойлобогула да, кантип аэропорттун жолунун үстүндө? Болбогон 40 секунд эле тазалыкка. Алып барып айлыгыңарга төкү, үйүңдө жаныңа төкү. Каякта жашайсыңар, байке? Ну и что, бул деген аэропорттун трассасынан атпайбы? Эме кылган жок. Каякта жашайсыңар? Мусор салып келип атат. Каякта жашайсыңар, байке? Атайын салып келип таштап атат. Жок, мен атайын. Ошо сага окшогон. Жок, ошо мусорду немеге таштайын дедим, эже. Жок, мосттун үстүндө мусорный нерсе болобу, Жок, байке? эми мына мусор Жок, мусорну сен эме анда окшойт дедим уялбайсың, мен. сен наоборот ушуну салып кетсең жарашпа. Эми бул, эже, эме окшойт дедим мен. Айыл болуп атат бул жерчи. Азыр шамал учурат, баарысын кетирет.